Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Оводо мен Мерим Асаналы. 14 жашар кыздын башынан өткөн окуя үчүн жан дүйнөсү талкаланып, көз жашын токтото албай шолоктойт. Жолу алып колума кармат койду, апа кечирип коюңуз, мени балдарга салып берип зордуктатты деп ыйласа, жанына тура албай калдым да менчи. Анын кызы Самараны зордуктап кетишти. Бул кылмыш кылуу боюнча Токтоол районунун жашоочулары 40 жаштагы эки баласынын атасы Азамат жана 20 жаштагы Максат шектелүүдө. Аны зордуктоого салып берген Самаранын жакын жеңеси учурда ал мындай ишке күйөөсүнөн өч алуу максатына баргандыгын айтат. Кызын алаксытып отургузуп отурган эле эки бала кирип келет экен эшиктен. Анан кирип келгенде эле колдорунда эки шиш арак, бир жарым метр бою пиво экен. Кызым ошону көрүп эле анан жеңе мен кетейинчи мен кете берейинчи деп баягы ордунан тура калганда эле көкүрөккө согуп келин телефондорун алып алып кызымды сен каякка кетесиң мен ала турган өчүмдү сенден алам сенин акең мен жашайм деп айтпай койду кызым келди кызымдын кетеси бөлөк кызым бакыштын кулагын чукушкан ушундайчы бияка шишиген капкара карандаш менен бойгон күк аласы билинбесин депчи жолдо эле таксиге салып жөнөтүптүр кызым качат экен да баягы кыйнап эметкен да качканда көйнөктөрү айрылып эме калган экен жанында Максат деген да бир бала бар экен 88 жылкы ошол Жумакалиев Максат деген анын бир баласы бар экен аялы менен ажырашып кеткен бала экен ошол кармап келип берет экен да кызымдычы кармап келип берип көлдүн жээгине отургузуп дагы ичиришкенден кийин бир аздан кийин дагы сууга түшүрүп турганан кийин эмнегедир бутунан чалып туруп чөптүн арасына басып берип келинибиз анда таш менен мына мунул жерге чаап бүт барып врачтардачы эсин оодарып туруп атасынан улуу кишиге салып берген дейт Самаранын апасы. Бүгүнкү күндө Самараны зордуктагандар эркиндикте жүрүшөт, дейт сезим кризистик борборунун жетекчиси Бүбүсара Рыскулова. Токтоол районунун соту эки тарап келишип алды деген шылтама жасап, зордукчулдарды актап койгон. Оомдо аябай талкуу болуп атат, кастрация болуш керек, өлүм жазасы. Эми андай болбогондо деле эмне үчүн чыгарып жиберишет? Эми зордуктоо болду. Анан өздөрү жарашып алды деп каяктагы жарашуу тим эле кыз жазып атса дагы ошол жерде укук коргоо органдар эмелер соттор дагы эметиш керек да дейт ал зордуктоо айрыкча жашы жете электерди зордуктоо өтө оор кылмыш кылуунун катарына кирет мындай иштерди сотто териштирүүдө тараптардын элдешүүсү такыр туура келбейт дешет укук коргоочулар Азиза Абдырасулованын сөзү боюнча бүгүнкү күндө укук коргоочу органдар кылмышкерлерди кармап беришет прокуратура ишти иликтеп сот органдарына өткөрүп берет алар болсо кылмышкерлерди кое беришет эгерде сот системасында коррупция жемкөрчүлүк деген түшүнүк түп тамыры менен жоюлманча ал эми курмандыкка кабылгандардын туугандары кылмышкерлерди кечире беришсе кылмыштуулуктун саны күндөн күнгө өсө берет кыргызчылык обратно же кайра эле бизде бул гана иш жөнүндө эмес деги эле башка көптөгөн иштер боюнча кыргызчылык кылмай бар тараптардын кечирүүшүсү бирок мыйзам иштелип чыгышы керек мыйзам алкагында эгерде биз бир кылмышкерди жоопко тартпасак экинчисин да тартпасак бизде күндө ушундай трагедиялар боло берет каждый день будет происходить такая трагедия дейт укук коргоочу Балдарды аёосуз кордук кылуу окуясы жана андай зөөкөрлөрдү актоо фактысы Кыргызстанда биринчи жолу болуп жаткан жок. Алар көбүнчөсү жоопкерчиликтен кутулуп кетүүдө. Ал эми ушундай мүнөздөгү кылмыш үчүн кое берилген ишкерлердин саны ИИМде каттоодо алынбаган. Өткөн жылы эле балдарга карата зомбулукка кылган кылмыш иши катталган. Алардын 10 баласы мыкаачылык менен өлтүрүлгөн. 13'ү ден соолугуна оор залака келтирилген. 66 бала зордукталган жана 17'си сексуалдык мүнөздөгү зомбулукка дуушар болгон. Балдарга карата зордук зомбулук жана зордого баргандарга карата жазалоону күчөтүү керек деп бир нече сунуштар берилген. Өлүм жазасы берилүүсү да айтылган. Эки жыл мурда эле Алмазбек Атамбаев балдарды зордогондорго карата химиялык кастрациялоо боюнча мыйзамга кол койбой койгон. Бирок жыныстык кол тийбестик боюнча мыйзамды катуулатуу боюнча мыйзамга кол койгон. Ага ылайык балдарга карата зордук кылгандарга 20 жылдан ашык мөөнөткө кесилишет. Бирок мындай мүнөздөгү кылмыш үчүн мыйзамда катаалдаштыруу кылмыштардын азайуусуна таасир кылган жок деди депутат Турсунбай Бакир уулу. Келет да эмне үчүн тергөө амалдары бүт-бүтүп мойнуна коюп туруп сотко келсе соттун ошондой бошонуп чыгып атат алар. Албетте бул жерде коррупция десек жаңылышпайбыз.
Эми бир гана сот эмес, бул жерде туугандарын да мен бул жерде актабайм. Анткени миң акча сунуштап атса да, миң коркутуп атса да, бул сенин кызыңыз ордуктады. Эч качан сен встречный жанында арыз жазышың керек эмес эле, иш токтотуп койгула деп туруп, аяга чейин туруш керек эле. Бул бир эле алып үйлөк эмес, кыргызстанга да керек да. Анткени ушуну көрүп туруп, кийин кылмышкерлерге айтат да, сүйлөшүп алсак болот экен деп, ушундай болот па? Дейт эл депутаты. Өз учурунда укук коргоочулар өткөн жылдагыларга караганда укук коргоочулардын аракети менен балдарга карата зордукчулукту 13% азайды дешүүдө. А бирок бул көрсөткүч эмес. Жаш балдарга, өспүрүмдөргө көп көңүл бурганбыз. Анан жанагы жаш өспүрүмдөр менен иштей турган балдарды дагы биз тиги инспекторлорду да көбөйттүк да бүгүнкү күндө. Бардыгын айтып атабыз, деп айтып ушу балдарга көңүл буралы. Бул вопрос бүгүн эле эмес, биз муну 2 жыл 3 жыл мурун да көтөрүп жүргөнбүз. Анан жанагындай мына мисалы көбүнчөсүн премьер-министр туура айтып атат, жанагы трудовой мигранттар кетип атпайбы, ата энеси тияка кетип туугандарын тыштап кетип атат. А туугандарына көнө албай качып көчөдө жүргөн кичинекей балдар. Дейт ИИМДИ министри Мелис Турганбаев деп баяндады министр. Психологтор өз кезегинде зордукту бул баланын психологиясына катуу сокку келтирет деп билдиришүүдө. Бул нерсеге курман болгон адамдардын жан дүйнөсүндө өмүр бою так катары кала берет. Жана бул нерсе баланын кадимки жашоого эч качан кайтып келбей тургандыгын кабар беришет. Балдарга карата зордук зомбулуктун кайталана бергендигине байланыштуу мамлекеттин президенти Алмазбек Атамбаев өкмөткө мындай кылмыштардын тамырын кыркуу боюнча ыраттуу иш чаралардын комплексин иштеп чыгуу боюнча тапшырма берди. Белгилегендей, балдар толугу менен мамлекеттин, коомдун жана үй бүлөнүн коргоосуна алыныш керек. Балдар Кыргызстандын келечеги экендигин эстей жүрүү зарыл. Материалды атайын IWPR үчүн Айтунук Нурдинова даярдады.